Кутмандуу кечиңиздер менен, урматтуу телекөрүүчүлөр, жалпыңыздарга калбашуудон чоң саламдарды айтабыз. Жана биз 100%дык маанай көтөрүүгө даяр турганыбызды эсиңиздерге салып өтөлү. Жана биз баштадык. Бүгүнкү Калбашоо программасынын коноктору менен дароо тааныштырып өтөлү. Урматтуу телекөрүүчүлөр, өзгөчө ар тармактуу адамдар келди десек болот. Анда оң тарабымда отурган команда менен таанышып өтөлү. Ырчы Эржан Ибраимжанов бизде конокто. Кол чаап коелу. Эржан, кандайсың? Жакшы. Костюм өзгөчө экен. Жап-жашыл болуп, бир жазды чалдырып келиптирсиң. Кайга тиктирдиң? Кандай болду? Ошолор жөнүндө костюмуң жөнүндө айтчы. Бул костюм мисалы мен тиктирген жокмун. Бул мен байкемден алганмын. Байке чоң өзү кийбей алган нерселерин көрүп берет го. Ошондой мисалы Гүлжит Сатыбековдун бул костюмдарда. Гүлжит Сатыбековдун, Гүлжит байкеден сурап алып келип берген да. Эми өзү берип туруп анан кийип, жөн эле турбасын деп кийип келдим бүгүн. Жашыл деген неге анткени жайында айлана чөйрө жап-жашыл болуп калат. Ошого жашыл кийинип келдим. Сонун. Анан мындай стиль жагынан көбүрөөк сөз кылып атабызда, чачыңды өстүрүп турсуң. Ушундай калтырасызбы же өзгөрөбү? Чач ушундай эле калат. Менин чачым негизи мындан да узун болчу, анан алдырып, мамамдар айткандан алдырып калдым. Ошондуктан чачты ушундай кичине узартышым мүмкүнмүн, анан башкача кылып прическаны өзгөртөм. Жакшы, келиңиздер, Эржанга кол чаап коелу. Азамат, сиз дейли. Аны эмесе Эржан менен бүгүн бир командада боло турчу, дагы бир бизде сулуу айым бар, Ырчы Зулайка Умарбаева. Кол чаап коелу. Кош келиңиз. Сизде кандай жаңылык бар? Бизде буюрса ошол чыгармачылыкта жаңы кадам таштап, мына деп жакшы чыгармаларды жаздырабыз деп, аябай жакшы ошол жумуштун үстүндө кызуу иштеп аткан учурубуз. Азыр эмне жумуш кылып атасыз? Учурда мен сабак берип иштейм, мугалим болуп студенттерге. Ошол. Ыр жаздырууда атасыз. Ырыңыздын аталыштары кандай? Эми сүйүү темасында болот го, ушул багытында ошол лирикалык кырларга басым жасап, ушул жаатында ойлонуп атабыз. Темалары коюла элек азырынча. Азырынча коюла элек, даярдап атабыз. Бирок сүйүү жаатында болот. Сүйүү жаатында болот, алгач. Зулайкага кол чаап коелу. Анда Зулайка, Эржан, сиздердин командаңыздардын аты болуш керек. Кандай коесуздар, атайсыздар? Биз Эржан экөөбүз келишип азыр эми позитив болсун деп, программадагы позитив экен, ошого позитивдүү болсун деп экөөбүз кеңешип позитив деп койдук. Позитив командасы болот, Анда позитив командасына кол чаап коелу. Кол чаап, жакшы маанай тартылат деген ойдомун. Аны эмесе позитив командасына бүгүн каршы чыга турган дагы бир команда бар. Менин сол тарабымдагыларды тааныштырып өтөлү. Ани Жалилова, Элде жок брендинин негиздөөчүлөрүнүн бири. Кол чаап. Кош келиңиз. Элде жок деп мындай элдердин баары, элде жок нерсенин баарын кийип баштады да, негизичи. Ооба. Азыр эмне элде жок нерселерди чыгарып атасыздар? Азырбы? Ал пока секрет. Айтпайсыз. Секрет ооба. Буга чейин чыккандары жок, жаратып атабыз азыр. Буга чейин чыккандары кандай болду? Эл көрүп калганы. Элди көндүрдүк цветнойго, салатовыйга, оранжевыйга, ачык кийингенге, жамак стайлга көндүрдүк. Сиз да азыр өзгөчө кийинип келип турсуз. Ооба. Элден башкача. Бүгүн официалдуу түрдө черно-белый кийип келгем. Классика. Мага көрүнгөнү ушу носкиңиз көрүнүп атат мага азыр, Өзгөчө экен. Ушундай модада болобу? Ооба. Азыр түрдүү түстүү носкилер модага кирди. Носки, там перчатки. Ачык түстөгүлөрдүн баары модада, Жакшы, Аниге кол чаап коелу, келиңиздер, Ани менен биргеликте бүгүн бир командада боло турчу, дагы бир Ырчы мырза, Али Өмүр бизде конокто. Кол чаап. Али, сизде кандай жаңылык? Телевизор көрүп элекмин деп элечи. Жаңылыктардан Кудайым буйрса кайра сахнага башталдык. Кайра сахнага? Мурда чыккансызбы? Кичи кезде окуп жүргөн кезимде бир чыгып кайра жок болуп кеткен, эми кайра буйрса басын жашай баштадык. Чоңой кандай деп элечи. Али Өмүр экен атыңыз, эмне үчүн мындай коюлду? Себеби кичи кезде баягы
өзүм атым секретарь болуп турсум, бирок анан баягы Али деп баягы кыскартып айтышты да менчи. Анан кыскартып айтып койгондон фамилиямды алдым, анан өзүм атыман аягынан да алып, анан лакабат кылып өзүнчө Али өмүр деп чыгып кеттим. Азыр жа TikTok'то атасынын атын, анан апасынын атын коштуруп өзүнүн аты ушундай болмок экен деп чыгарып атышат го. Бир тренд, ошондой сыяктуу болуп тур да. TikTok мени туураганда просто. Жакшы, Али өмүргө кош алып коелу, келиңиздер анда. Жакшылап. Силерге чыкпаган. Сиздердин командаңыздардын аты кандай болот? Биз кеңешип булар позитив бололу деди. Биз позитив командасы, ну погодите дедик. Ну погоди койдук биз. Ну погоди. Советский мультиктерди аябай жакшы көрөбүз. Ошого карата мындай погоди болсун деп бизде качып кетишсин булар. Мен да Носким окшош келет экен мультик. Жакшы. Ну погоди командасы андай, колчабалар. Аны эмесе, урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүнкү халва шоунун коноктору даяр, командалар даяр. Позитив командасы жана Ну погоди командалары бизде конокто. Ал эми биздин оюн алдыда бир өзгөчө ысык болгону турат. Бизден алыстабаңыздар. Биринчи оюнубузду баштайбыз. Бул тамга жегиш деп аталат. Кеттик алдыга. Анда тамга жегич оюнун биз баштай берели, командалар. Оюндун шарты боюнча сиздерге бир тамга айтам. Мына ушул тамгадан баштап гана жооп бересиздер. Мен бир канча суроо берем. Болушунча бат-бат жооп бергенге аракет кылыңыздар. Ар бир оюнда убакыт чектелүү болот. Ошол убакыттар ичинде батыраак жооп бергенге, батыраак аткарганга шашыңыздар. Кайсы команда көбүрөөк жооп берип жетишкен болсо, ал командага упайлар берилет. Жана бүгүнкү программабыздын жеңүүчүлөрү болот, аларга белектер бар. Ошондуктан чамдаш керек, Сиздер азыр кайсы команда баштасын анда, эң биринчилерден болуп? Ну погодилер баштасын. Позитив баштап койсо биз погоди деп койбуз. Анда ну погодилер. Баштай берели. Сиздерден бирөөңүздөр дайыма ойноңуздар, экинчиңер жардам берсеңер болот. Кандай алай? Эмне кетирейин? Сиз ойной бересиз. Анда сизге берилүүчү тамга П тамгасы болот. П тамгасы. Бардык суроолорго П тамгадан баштап жооп бересиз. Бардык тамгаларга П тамгасынан, бүт суроолорго. Даярсызбы? Баштадыкпы? Кайгет бро. Анда убакыт кетти. Биринчи суроо. Бильярд шары кандай формада? Пирамида. Пирамида бро. Нарындын борбору? Панорама. Кандай? Панорама. Тракторду эмне кармап турат? Педаль. Көзгө эмнелер көрүнөт? Помадалар көрүнөт. Депутаттар каякта ойлонот? Парламентте. Индиянын президенти? Пушпа. Бутубузда канча банжа бар? 5. Бадыран кандай өңдө? Простой өңдө. Таиландда шорпону эмне деп аташат? Пише. Ичиңизде ким ырдайт? Папам. 3 буруштуктан эмне жасаса болот? Пирожки. Пирожки. Лабораторияда кимдер иштейт? Пингвиндер. Гавайи кухнясында эмне даамдуу? Пирожный. Убакыт бүттү ошону менен. Ошентип П тамгасынан суроолорго жооп берип жетиштик, чаап коелубу, Азыр Ну погоди командасын көрдүңүздөр, даярданып алдыңыздар болуш керек. Сиздерден ким ойнойт? Жок ойнорсун. Мен ойнойм, жаным жардамдашып турат, мага. Анда сизге берилүүчү тамга Р тамгасы. Даярсызбы? Даярбыз буюрса. Анда биринчи суроо. Мышыктын башына эмне өсөт? Ромашка. Кагаздар каяка учушат? Ракетага. Туркияда эртең менен эмне жешет? Ромашка. Ромашка жесе керек. Эгиндерди каяка айдаш керек? Россияга. Чоң атага эмне белек берсе болот? Рубашка. Хорватияда Савизди кантип аташат? Роман. Курьердин аты ким? Рита. Түндө кимди көргөндөн коркосуз?
Рашидте. Ким дайыма ачка жүрөт? Рускелди. Акча алмаштыруучу жерден эмне алса болот? Рубль. Спортсмендер эмне менен тамактанат? Ромашка менен. Так. Ромашка кошулган чай менен. Акча бергенде ким ойлоп тапкан? Убакыт бүттү. Убакыт бүтүп калды. Тилекке каршы мына ошентип рытамгасы менен жооп берип кетишти. Ошолор. Ал эмес, жыйынтыкка келип карай турган болсок, бизде Ну погоди командасы 13 суроого жооп берип жетишти. Ал эми Позитив командасы болсо 11 суроого жооп берип жетишти. Ошону менен тамга жегич оюнунда көбүрөөк жооп берип жетишкендиги үчүн Ну погоди командасына 1 упай кетти. Кол чаап коелу. Сиздерге кызыктуу суроо кайсы суроо болду? Мага кызыктуу суроосу эң Лабораториядагы. лаборатория пингвиндер жакшы. Ким иштейт дегенде пингвиндер. Сиздергечи кайсы суроо кызык экен? Мага спортсмендер эмне тамактанат дегенде бир да тамактанат эсиме келбей койду. Жана булар неместе биз жаман кызыктык жана мышыктын башына ромашка. Ромашканы бир 2 жолу жооп бердиңиздер окшойт, Ромашкада башталып. 3 жолу ромашка чайкап. Мына ушундай кызыктуу оюн болуп өттү. Аны эмесе дароо кийинки оюнубузга кезек бере берели, урматтуу көрүүчүлөр жана командалар. Биздин кийинки оюнубуз Алло сен кайдасың деп аталат. Кийимибиз каякта экенин азыр командалар бири-бирин билбейт. Анда алдыда байкайлы. Алло сен кайдасың оюнун шартын түшүндүрө кетели. Азыр болсо бизде Позитив командасы ойногону келишти. Экрандан ар кандай жерлер чыгат. Зулайка сиз көрүп отурасыз, Эржанга түшүндүрүп беришиңиз керек. Ар кандай жер чыгат, мына ошону атын эле айтпайсыз, калганын баарын жакындатып айтсаңыз болот. Эржан болсо табышың керек. Макулбу? Буга дагы убакыт берилет, ошондуктан батыраак сөздөрдү тапканга аракет кылыңыздар, Даярсыздарбы? Даярбыз. Баштайлыбы? Даярбыз. Анда убакыт кетти, биринчи жер. Биз жайында барабыз ал жака, жайында барып эс алабыз. Гөл. Молодец. Биз мисалы айылдан келип окушат студенттер. Кайга келип окушат? Университет. Ошо кайсы жерде университет? Бишкек. Ошо Бишкек эмне? Айылбы, Шаар. Молодец. Биз азыр чыгабыз. Эфир бүткөндөн кийин чыгабыз. Кайка чыгабыз? Көчөгө. Ошо эмне дагы? Синоним. Молодец. Биз азыр келип конок болуп отурабыз. Кайякта отурабыз? Эфирде. Ошо эмне эфирдин аты? Халва. Молодец. Толугураак айтабыз, Биз эс алууга барабыз ал жака. Эс Мисалы алууга. тоого барышыбыз мүмкүн, жаратылышка чыгышыбыз мүмкүн. Жайлоо. Дагы кандай аталат дагы? аталышы. Жакындатып синоним. Жайлоо. Орусча. Жайлоо. Ошо кайсы жакка барабыз? Мисалы топиктер жаттайбыз го англис тилинде, ошол Природа. сыяктуу деп ат. Природа. Ошо природа дагы жакындатып. Кийинкисине төрбөйлү анда. Кийинкиси Биз барып кечинде мисалы бийлейбиз, коноктор келет. Кафе. Үй. Ошол мисалы 2 адамга арналып болуп аткан жер. Свидание. 2 жашка. Той. Молодец. Ал жакка барып эс алышат. Көбүнчө мырзалар барып эс алат ал жакка. Суу бар ал жакта. Баня. Ошого жакыныраак, бир аз чоңураак. Бассейн. Дагы жакындатып. Баня, бассейн. Эркектер көбүнчө барып эс алат ал жакта. убакыт бүттү. Саун. Убакыт бүттү. Ушундай эле. Мына ошентип Позитив командасы ойноп бүттү азырынча. Ал эми ушундай эле оюнду азыр бизде Ну погоди командасы ойнойт. Алар канчаны таба алышат болду экен байкайбыз. Алло сен кайдасың оюнунда азыр Ну погоди командасы келди. Ну погоди командасынан Ани айтып берет экен. Ал эми Али аны табат экен, Сиздерге оюн түшүнүктүү болду болуш керек. Баштай берелиби? Ооба. Баштадык. Анда убакыт кетти, биринчи жер. В основном сүйүшкөндөр гуляйт. Парк. Кийинкиси
элдер чет өлкөгө учуш үчүн ал жерге барыш керек. Авиакасса. Авиабилет. Ал чоң территория, ал жакка барып, Аэропорт. Кийинкиси. Ооругандар кайка барат? Больницага. Ал деген чоң территория, ал жакта тамак алып келет. Кафе, ресторан. Концертти, биздин ырчылар концертти в основном каяктан беришет? Дворец спорта. Кийим сатып алыш үчүн каяка барабыз? Магазин. Кыргызча аталыгы бар го? Магазин барабыз. Ал жакта не только кийим бар, ал жакта еще продукты питания, бутки, супермаркет. Лобусқа. Жөнөкөйрөөк жери. ооба, ал жакта сатуучулар аябай көп. Эшикте жайгашкан. Базарга. Азыркы элдер көбүнчөсү эс алганы кайка барышат? Пансионатка. Жок, чет өлкөгө. Чет өлкөгө, арабтарга жакын. Жүгөрүнөр немени айдайт? Баягы чоң машина. Трактор. Комбайн. Окуучулар кайка барат? Мектепке. Убакыт бүттү. Убакыт бүттү. Ошону менен бул команда көбүрөөк жооп берип жетишкенге аракет кылышты. Жалпы жыйынтыкты келип карай турган болсок, Позитив командасы 5 жерде туура таба алган болчу. Ал эми Нупагади командасы 8 жерде туура таба алышты. Ошону менен бул оюнда дагы Алып сен кайдасың оюнунда 1 упайды Нупагади командасы алып кетти. Ошону менен 2-0 эсебинде келе жатабыз. Кечип калам. Аны эмесе, оюн жагып атабы? Жакшы, сон. Уланталыбы? Позитив командасы манай кандай? Сонун. Жакшыбы? Азыр кийинки оюндарда аябай аракет кылыш керек да, бизде дагы көп оюндар бар. Аны эмесе биз улантабыз, кийинки оюнубуз жарнама базары деп аталат. Анда баштадык, запись башталды. Урматтуу Позитив командасы, урматтуу Нупагади командалары. Жарнама базарынын баягы өзү айтып тургандай эле бул жерде жарнама керек, реклама кылышыңыздар керек. Колуңуздарга буюмдарды бердик. Көбүн эсе бул жерде ырчылар отургандыктан ушундай музыкалык аспаптарды бергенге аракет кылдык. Албетте бул баягы өзү эмес, оюнчук түрүндө болушу мүмкүн. Кыскасы, бирок сиздерден оригиналдуу жарнама күтөбүз. Азыр сиздерге даярданууга 3 мүнөт убакыт берилет. Муну сиздер көрүүчүлөргө сатканга, жакшы жарнама кылганга аракет кылсаңыздар болот. Атын өзгөртсөңөр болот, баасын койсоңор болот. Кыскасы, бул жерде багы тамашага салсаңар дагы аябай жакшы баа берилиши мүмкүн. Ал эми бааны кимдер берет десеңиздер, биздин командабыз берет, режиссерлор баа берет. Ошондуктан жакшы жарнаманы сиздерден күтөбүз, Анда сиздерге 3 мүнөт убакыт берели, даярданганга кеттик. Азыркы базарга бизде Нупагади командасы баштаганда турат. Базарда өзгөчө бир музыкалык аспап бар экен. Аны канчалык деңгээлде элге өткөрүп беришет болду экен, анда байкайбыз. Нупагади, сиздерде сөз. Биздин колубуздагы гармошка. Бул Камерага карап айтыңыз, элге кайрылыңыз, урматтуу кардарлар. Биздин колубуздагы гармошка 1967-жылы чыккан, Франция шаарында. Ошодон бери сакталып келген, бири гана Кыргызстанда экен, бизде келиптир. Андан шашылыңыздар, бизде скидкалар болуп жаткан учуру. Акция. Негизи өзү кымбат турат, бир 17.800 сом турат. Анан бизде как раз азыр акция болуп аткан учурда 6.000 сом. Бизге болду окшойт. Сиз аябай көп идеялар чыгып атат менде деп, аябай даярданып атпадыңыз беле, каны? Жок, мен идеялар чыкканда ошону айтайын дедим да. Бизде ошо шашылыңыздар ошол. Бизде Эл шаштырыш керек экен да болду да, Главный сатсак болду. Эрте келип. Музыкасыз дүйнө серый болуп калат, тусклый болуп калат. Ошон үчүн бул деген гармошка менен ички дүйнөңөрдү ачып, кыялдарыңар болсо, кыялдарыңарды ырдап, кечикпей жетишип калгыла. Мына ушундай жарнама. Клиенттер аябай көп.
талашып аткандар Сиз көп. болбосоңуз башка бирөө ала алат. Ошон үчүн бул шансты колуңардан чыгарбагыла. Пока что менин болдум да. Пока что гармошка. Алим. Канча бар мында? Мындан азыр жалгыз Бул антиквариат болуп эсептелет. Бул жалгыз калган. Дүйнө боюнча уже сатылып бүттү. Бул акыркысы калды. бизде оригинал турат азыр. Оригинал эң кимге буйруса. Мындайча айтканда, наследие Чингиз хана деп кетсек болот. Музыкалдык инструмент ойночу эмес экен. Жок, монголдор жакшы көрчү да музыканы. Аттын үстүндө барат. Бул дейзи Франция. Акаржан ойнобой. Калпы. Гармошка ойнобой. Жо, алар бактылуу бололу деп, бунун бактылуулук бир касиети бар турат. Ооба, бул бактылуу алып келет да. Бактылуу алып келишти. Бул негизи Францияда Брунхильстен өзү ойногон муну. Францияда. Мына ушундай жарнама болуп өттү. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер да баа берип Франция. отурсуздар дейли. Ал эми азыр болсо кезекти биз позитив командасына берели. Келиңиздер анда. Рахмат, бизге ушундай жаңы атайын көп функционалдуу, өзгөчө аябай керек адамдарга бул ПИКО деген аталыштагы ушундай товарды сунуштайбыз. Инструментти бул өзгөчө айымдарга аябай керектүү. Ардактуу айымдар, ар бириңиздер сөзсүз түрдө ыңгайлуу дагы бул, сумкага дагы батат. Кошелоңуңуздарга деле салып алсаңыздар болот. Чөнтөккө да аябай ыңгайлуу, ылайыктуу. Бунун көп функционалдуу дегенин себеби бул мисалы жаш балаңыз жаныңызда болсо, балаңызды ушу менен алаксаңыз болот. Азыр Эржан көрсөтүп берет, мындан үн чыгат. Биягына. Вот бала илеп атат да. Силер илесаңар деп. Реклама. Илеп атат. Анан эмне кыларсыздарды билбей, туруп. Анан балалар басылып мындай, бул эмне деп сурап, Алаксып калат, алаксып калат, зугун. Ошондо сиз аябай көп лайфхактарды айтып өттүңүз, мындай айтқандай. Көрдүңүздөр, мына аябай. Бизде көп эле, шашпай эле койгон. Бул бардык дүкөндөрдө сатылат. Болду, кошумча барбы? Болду? Болду, Мына ушундай жарнама уга алдык өтө көп функционалдуу буюм экен. Негизинен мен бир үн чыгаруучу музыкалык аспап койгон деп ойлоп аткам негизи. Мына ушундай урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер кандай баа бердиңиздер? Азыр биз жыйынтык чыгарабыз, биздин команда өздөрүнүн оюн айтат, кайсы командага упай бергерлерин айтып өтүшөт. Андыктан биздин көрүүчүлөр арасынан деле бул команда жакшы айтты, бул команда мындай айтты деген ойлорду бир салыштырып атат болуш керек. Команда сиздерди мен күтүп жатам, жооңуздарды күтүп жатам, угуп атам сиздерди айтып койсоңуздар. Анда жоопту уктук. Айтайынбы? Кайсы командага упай бергенди айтайын? Позитив командасына бир упай дейт. Хоча. Конечно, биринчи упай. Ошон менен азыр 2-1 эсебинде келе жатабыз. Жалпы упайды эсептегенде кийинки оюндарга дагы да болсо аракет кылышыңыздар керек. Оюнду уланталы, кийинки оюнубуз болсо Алло Доске деп аталат. Алло Доске оюнубуздун шартын түшүндүрө кетсек, урматтуу катышуучулар, азыр сиздер ойнобойсуздар. Сиздер кимдир бирөөгө байланышка чыгасыздар, ошол адам ойнош керек. Бизде экранга суроо чыгат 3 варианты менен. Ошол адамга чалгандан кийин гана ал адам ошол 3 варианты менен кошо бир вариантын кыскасы сурап алып калышыңар керек. Ал алгандан баштап 30 секунд саналат, 30 секундтун ичинде сиздер суроону берип, эфирде экениңиздерди айтып, жообун алып калганга жетишиңиздер керек. Түшүнүктүүбү? Болгону эки команда бири-бириңерге бир тамга айтасыздар, ошол тамгадан башталган адамга контактка чалабыз. Жогоруда биз Ну погоди командасынан баштаганбыз, азыр позитив баштайсыздар. Сиздер бул жака бир тамга айтыңыздар, ошол тамгадан башталган адамга чалыш керек. Ягызна токойт. Эгер трубканы албай калса башкасына чалсак, 30 секундда жетишибиз керек, Ооба.
Ны таңбасын берели. Ны таңбасын. Ны таңбасын. Так, мынадан кимге Мамамдын чала атын алат? Назгүл эле деп эле. Мамаңызга чалсаңыз деле болот. Ныдан. Өлүп кеткендей баштайт. Эфирде экениңиздерди дароо эскертиңиздер. Чалып атасыз. Кимге чалып атасыз? Чогуш дегендерден чалып көрөйүн. Аты ким? Нурмира деген ичиге чалып. Үйүнөн чоң айтыңыз. Микрофонго жакын бармалыңыз. Ны таңбасынан ушул Микрофон. бар экен. Мынакей суроо. Алло. Нурмира эже саламатсызбы? Саламатчылык. Нурмира эже, мен телевидениеда эфирде элем, бул жактан азыр бир суроо бар экен, сиздин жардамыңыз керек болуп атат. Бизде 30 секунддой убактыбыз бар. Суроо: олимпиадалык бассейндин узундугу канча? Асы 25 метр, Бсы 50 метр, Всы 60 метр. 50 метр. 50 метр деп. Рахмат. Ооба. Бул эмне оюн? Рахмат. Все, чоң рахмат. Все, доктор. Чоң рахмат. Экинчи жоопко токтолдук. Мына ушундай 50 метр деп жооп берди, Олимпиадалык бассейндин узундугу канча? 25, 50, 60 метр. Биздин чалган адам 50 метр деп жооп берди. Өзүнүн туура жообу. Интрига да эле. Туура 50 метр болчу. Жакшы Таап кетти. Азамат сиздеби коллегам дедиңиз, Ооба, кесиптешим. Мугалим. Мугалим. Мугалимдер көп нерсени билет негизи. Кимге чалсам экен деп карап. Кайсы тармактан сабак бересиз? Мен информатика тармагы боюнча сабак берем. Спортсмендерге сабак беребиз биз. Өзүңүз деле билдиңиз беле жобу? Жок, мен өзүм спортко жакын эмесмин, ошон үчүн. Аны Билген биз жок билебиз. элем. Мяксына. Мына ушундай туура жоопту бере алды. Ал эми азыр Нупагадзиге кезек берели. Сиздер бул жака бир тамга айтыңыздар, ошол тамгадан баштаган адамга чалат. Так, биз М тамасын берели. мамага келет. Мамаңарга чалгыла деп коебу. Мамага чалгыла. М тамгасына. Атаңдын чокусу дейт. Эмне кылып атасың дейт. Ны таңбасын. Мамаңыз ушинтип турушабы сизде? Өзгөчө урушат экен. Өзгөчө. Жанатан бери башкача сөздөр чыгып атат, бияктан, эмне дейт ана минтет деп. Ошонтип чалбасам деп атам да. Мамаңыз башкача урушат экен анда. Аябай тентек окшойт да. Өз тентеге окшойт, Тентек болуп. Келиңиз, мыдан кимге чалып Чаласы атасыз? керек да. Досума чалайын. Үнүн чоң айтыңыз. Аты ким? Молдо деген. Молдо казы деген досума чалайын. Үнүн чыгарып коесузбу? Албай. Сурооуна. Темир кайсы суюктукка чоң. Алло. Ассаламу алейкум доске. Алейкум ассалам. Кандайсың? Бул Убакыт мен Али кетип Өмүр атат. досум. Эмеден чалып атам, эфирден сага. 15 секунд калды. Бул жерден сага суроо бар да. Темир кайсы суюктукка чөкпөйт? А. Сымап, Б. Керосин, В. Нефть. Бол. Дайыр кайталап калдың? Темир кайсы суюктукка чөкпөйт? Сымап, керосин, нефть. Керосин дейт, Керосин, Рахмат. Рахмат. Туура эмес болуп калса өлдүк. Үйүн барам. Мына ушундай жооп ала алдык. Темир кайсы суюктукка чөкпөйт? Сымап, керосин, нефть. Бизге чалган адамыбыз керосин деп жооп берди. Туура жообу бул сымап экен. Чалган эш. Бул оюнда, Аладоски оюнунда позитив командасынын чалган адамы туура жооп берди, сиздердики туура эмес жооп болуп калды. Ошондуктан бул упайды биз позитив командасына беребиз. Ошону менен 2-2 эсебинде теңелдик азыр. Наконец-то. Оюндар жагатабы? Эми келди, эми аракет Жакшы кылышка сон. убакыт келди. Эми уланталыбы? Уланталы. Уланталы. Анда кийинки оюнубуз, урматтуу биздин катышуучулар, калпы чымбы деген оюнубуз бар. Азыр кимдер кандай экенин азыр байкайбыз. Кеттик алдыга.
Калпы чымбы оюнуна кезек келип жетти, урматтуу Халва Шоунун көрөрмандары. Бизде болсо бүгүн Позитив командасы жана Ну Погоди командалары бар. Шартты түшүндүрө кетейин. Колунда ушундай карточкалар бар, ичинде жазуулары менен кошо калпы чымбы деген эки гана жазуу бар бардыгында. Эки командага азыр бирден берем. Бирден аласыздар. Ичинде кандай жазуу болсо, чын деп келсе, чындык бир окуя айтышыңыздар керек. Айтып бересиздер. Экинчи командага айтып бергенден кийин ушул окуя чын болду, калппы деп сурайсыздар. Экинчи команда табыш керек. Бул окуясын калп айтты же чын айтты деген сыяктуу. Баштайлы. Келиңиздер, эки команда бирден аласыздар. Опа, эч кимге көрсөтпөй. Экинчи командага көрсөтпөйсүздөр. Экөөнү алып. Келиңиз, анда аралаштырып кая берейин, Мен коелу. Эч тигилерге көрсөтпөй. Экөтөгөр рудровин. Мындай сопкасын астына коелу, Чтоб басылып турган. Сизге. Жакшы. Жакшы терсе керек. Мына ушундай. Ал эми жогоруда биз сиздерден баштаганбыз, Ну погоди. Позитивден баштаганбыз, азыр Ну Погодиден баштайбыз. Сиздерден ким айтат окуяны? Аня айтсын. Келиңиз. Сразу же баштайм, Ооба, бул жака айтып бериңиз, анан окуяңызды айтып бүткөндөн кийин ушул окуя калпы чынбы деп сурашыңыз керек. Так, все, баштай берейин, Биздин азыркы студия Көк Жар районунда жайгашкан. Ал жакта биз 3 дизайнер болуп иштейбиз. Деги эле ушул зданияда 2 жыл мурун бир окуя болуп кеткен экен. Бир кыз крышадан түшүп кетиптир. Бир кыз түшүп кетиптир. Анан деги мен ал кезде жок болчумун. Мен бул окуяны 2 ай мурун билдим. Анткени мен досторум, коллегаларым айта баштады. Менин көп нерселерим жоголуп атат. Анан биздин кошуна бар, ал дагы өзүнүн цехи бар. Ал да кийим тигет. Анан ошол эже айтып берген. Бир күнү үтүктөп атсам, артыман келип футболкамды тартты деп. Тартты, анан мага тийишет деп. Анан мен ишенген жокмун. Биз тамаша катары эле мунун баарын кабыл алдык. Бирок коллегаларым көбүнчөсү коркутат ушул историяны айтып берип. Мен күлүп эле койдум. Ну не может быть такого депчи. Билбейм, привидение андай-мындай мистикаларга көп ишене бербейм. Анан бир күнү бир срочный заказ чыгып калып, өзүм жалгыз калып калдым. Коллегаларым эрте кетип. Эң жакын коллегам көлгө кеткен. Анан өзүм калып калдым. Соседний кабинеттеги фотостудиялар обычно көпкө чейин иштейт да. В этот раз бүт баары эрте эле кетип калышты да. Билбейм, балким потому что воскресенье болчу. Анан материалдарды как обычно жайып, тигип аткам. Терезелерди жаап, жаан жаап аткан күн болчу. Анан кичине өзүм деле коркуп. Андан кийин биз утюг бар да биздечи. Паровой утюг, ага постоянно суу куябыз. Анан көбүнчөсү сууга мен барам. Туалетке анан сууга баратып, чакан мен сууга барып эле бардым, как обычно эле сууну алып келатканда, туалеттин эшиги жабылып кетип атпайбы? Мен ойлодум, бул просто сквознякпы же эмне депчи. Анан кайра тарс этип туруп эле эшикти ачып эле, мындай коркуп келмелерди айтып туруп эле коридор менен, как обычно жылып бара бердим. Анан именно биз жактын свети өчүк болчу. Анан ошол жерден артыман өлө шамал келип туруп, анан көйнөгүмдү бирдеме тартса, мен чуркаган бойдон жүрөгүм түшүп, жан талашып анан кабинетиме кирип кеттим. Бирок деги чын эле ал билбейм, кызбы же эмне деген существо, бирок анча-мынча тийишет экен. Действительно тийишет экен. Эмне экенин билбейсиңер го? Ооба. Ошол бойдон анан Аябай баарыбыз угуп отурдук да мындай.
Жок, ошол бойдон анан жумушубузга келме окутуп, анан Куран окутуп, постоянно арча түтөтүп турам. Ошол бойдон коридордо көп жүрбөй калдым. Анан могу Курандарды койгондон кийин кичине нормально. Жардам берди. Не знаю, балким я калпы чынбы, э? Биздин немеде да бар. Сиздер кандай ойдойсуздар? Жоогуңуздар. Аябай узун история экен. Жок, мен баягы айткан немесин. Ооба, ушу башында ишенбей атканмын мен. Анан чөт аягына келгенде ишенип кеттим. Мен да башында ишенбейм. Башында ишенбей аткам, пока өзүмдүн башым. Көзүм көрбөгөндөн кийин. Анын сөздөрүнө карап, Иште да ушинтип өзүмө сак болуп атам дегенден чындыкка жакын окшойт деп кеттим. Эржан, сен кантип ойлойсуң? Чын болушу мүмкүн, э? Куласа, Ошо куласаң да укмак болчу. Эми негизи билет болчук деп ойлойм да. А силер дагы деле ошол орундасыңар да, ошо даректеле. Ошол орундабыз, бирок азыр уже тынч болуп калды да. Просто арча-парча түтөткөндөн кийин эме Куран деп. Бир жума кулаганды. Анда чындыкка токтой берели. Мурунда. Жок, калп дейин десем акыркы сөздөрүнө келгенде чынбы деп ойлойм. Бирок чын эле арча түтөтөт да. Мейли. Көргөнсүзгө арча түтөтүп жүрөбүз. Чындыкка токтолуп алганда, э? Жооп токтолушубуз керек, э? Жоогуңуздар? Чындык. Чын. Келиңиз, карточкаңызды көрсөтүңүз. Көрсөтөм бага? Алда кой нары. Билбейм да. Булай. Ай, Сен деген неме? Мен да карап эском бизге медеде болгондой деп. Жок, калп экенин билем, бирок анан аягында баягы Куран китепти койдум дегенге караганда мен ишенип. Мен деле ишенип кеттим мындай. Жанагынайлар болуп кетсе, анан корктум мындай тилек. Новосиге чыкмактап айтайын десем. Жок, мен ойлодум, эгер ошондой окуялар болсо, эки жан мурунда өтпөйт. Жок, бирок чыкмактайм новосиге чын алса да. Просто бирок новость барбай калыптыр. Эме коллегаларым, досторум мени ошол тамашага салып постоянно шылыңдай берет да. Ушундай. Ошону башка орунга көчмөк деп айтайын десем, акырына келгенде бирок башкача айтып калдым да. Алар да мага өлө кызыктуу айтып атат, мен да ишенем. Ошолордон үйрөнүп. Ошону айтканынан анан айтып бергениз окшойт да, же болбосо калп бир нерсени сразу мындай дароо ойлонуп эле айтып бериш кыйын го, э? Анан сиз болгондой айтып берип атпайсыз, э? Актриса мындай деп койм. Ыйлап берейин деп калдыңыз. Жок, ыйлаган дере албайм, бирок я сказочный деп койм. Мына ушундай соңгулуп айтты. Эми таба албай калышты, э? Сиздерге кезек берели. Ким айтат? Эйчи айтсын. Келиңиз. Так. Кейс, мен кармапсың. Көрсөтпөй кармады. Мен кичинекейимде 4-3 класста окуп жүргөндө биздин айылда койлорубуз, эчкилерибиз бар болгон. Анан табак алып барып, багып жүрүп, мындай бөксө тоолордун арасында апам менен болчумун. Анан бир убакта эле мен жоголуп калып, анан араң тапканмын да апамдычы. Ошо чынбы же калппы? Кой эшикке кайтарып жүрүп, тоодон жоголуп кеткенсиз, э? Мен жоголуп калып атам. Эчкилерди карап жатып, дөңгө чыгыптыр. Анан дөңдөн Кайда түштүк атам? Жок, мен ошо жерде ошо дөң жакта жоголуп калыптыр. Ошол чын жакка. Жогазын казып атып, анан таппай калдым да, апам кайга кеткен. Эми жанымда жүрүп, козулар, эчкилер алар деле жок, апам деле жок. Ошо таппай калдым да, болсо мен жанында эле турган болчумун да. Ошо калппы же чынбы? Калп. Балким чын. Калпай. Чын, мынчалык кубат айтып бет болду. Бет болчумун да калп. Писатта 50 болду куш. Нет, чынбы же калппы? Дөңдөн мындай эме көрүнүп турган таба. Анан кичине бир аз бөксөлөр бар. Мен кой багып жүрөм, эчки койлор бар аралаш да. Анан апам жанымда. Анан мен жогазын казып аткам. Эмне казып аткан? Жогазын. Анан бир эле карасам, жанымда койлор дагы жок, эчкилер да жок, апам да жок. Калп. Таппай калдым да. Жанымда эле жүрүшкөн, ушундай эле мен. Эми кичинекей 3-4 класстын баласымын да. Алыста эле кеткен эмесмин, ушул жерде эле олтургам. Анан туруп эле карасам, жок. Ошо калппы чынбы? Берилип кеткен жок. Может, чын? Калп. Келиңиздер, жоогуңуздарды айтыңыздар анда. Калп. Калп деле.
Мне кажется, чын. Екіле сөз бұяқты қалыпчын. Қалыпчын. Ладно, пусть будет қалып. Қалып. Ақырқы жауыңыздар. Ақырқы жауыңыздар қалып. Бул чындык. Мен ошол 3-4 класста ошентип багып жүрүп, жоголуп калгамда, аябай жаным менен жүрүшкөн болбосочу, анан мындай бөксөлөр бар болчу. Анан бир бөксө ар жакка кеткендер баягы чыксам дөңгө бөксөгө, ал жакта да жок. Анан ошентип атып мен таппай калдым да. Башка эмеге ал баягы койлор кетип, анан апам дагы келет да, азыр мына жогасын казып алып келет деп эле алыстап кетиптир да. Таппай аябай корком да, ары бери чуркап, анан алыстан карасам бир мындай боз ары бери бирдеме көрүнөт да, анан ошол экен деп баягы койлордун өңү боз болчу да, барсам ал жакта жок да, жана кайра жоголуп кетти. Анан мен кайра баягы койлор бул жакка карап оттоп кеткен экен, апам да ушул жакта экен, мен болсо бул жакка карап кетип калдым. Ошот. Мен бул тарапка кетип калыптырмын да. Ошентип калып окшоштуруп айталы дедик да. Мына ушундай. Ошол чындык окуя бул. История окшош кеткен, поэтому мен ишеним да сразу элечи. Мен да ошондой болгом да. Жоголуп кетип. Мен да ошондой. Алаксып кетесиң го, ойноп атып чыгам, карасаң эле жок. Анан таң калгам ошо. Кийин да аябай таң калганбыз да, кантип эле мисалы көрүнүш керек болчу. Алыска кетсе деле ошончо койлор бар деп. Жок болуп кетсе. Апам да аябай, апам да издептир да. Эки жагын карасаң. Мына ушундай болду. Демек, эки команда тең бири-бирин таптыра алган жок. Эки команда тең өздөрүнө бирден упай алды. Бир-бирден упай бердик. Ошону менен 3-3 эсебинде келе жатабыз. Кол чаап коелу, Азырматсыздар дейли. Ал эми азыр болсо кийинки оюнубузга кезек беребиз. Оозумдан окуу деп аталат. Кызыктуу оюнубузга сапар тарталы. Урматтуу телекөрүүчүлөр, Оозумдан окуу оюнуна азыр Позитив командасы келди. Азыр такпай турса болобу? Такпай турсаңыз болот. Болгон иштеп тура берсин, азыр иштебей калып атат кичине. Бул жерде шарты боюнча буга да убакыт берилет. Эржан, сен бат-баттан айтып тапканга аракет кылышыңыз керек. Сиз болсо оозуңузду гана кыймылдатып айтасыз. Колуңузду, көзүңүздү мимика жест менен кыймылдатып айтканга болбойт. Эгер кыймылдап жиберген болсоңуз, туура эмес деп таап коебуз. Ошондуктан оозуңузду гана кыймылдатыңыз. Эржан, батыраак тапканга аракет кылышыңыз керек. Наушникти тагын алыңыз. Даярсыздарбы? Даярбыз. Баштадык анда, кеттик. Баштадыкпы? Кичине үнүңүздү чыгара берсеңиз болот. Клуб. Тоголок. Клуб. Кеңсе. Кеңси. Музыка. Бул. Булочка. Музыка. Кеңсе. Кеңси. Би. Мен. Мектеп. Би. Кеңсе. Школа. Би. Мен. Би. Вел. Би. Ооба, тура. Туура эмес деп коебуз, муну көрсөтүп койдуңуз. Бар. Мат. Бат. Тура. Суши. Туура эмес тапты. Кайра артка жылдырабыз. Бар. Мат. Бар. Мама. Бар. Та. Тамак. Бар. Кеңсе. Суши. Кухня. Суши. Кеңсин айтып. Кеңси. Колонка. Эржан. Кантоп. Колонка. Кеңсин алып берчи. Йо. Убакыт бүттү. Эржан. Эч нерсе. Бүттү. Түшүнгөн жокмун бир нерсени да. Ошол менен Оозумдан окуу оюнунда азырынча эч кандай сөз табылган жок Позитив командасында. Ал эми азыр Ну Погоди командасы ойнойт. Алар кандай табышат болду экен байкайлы. Аны эмесе биз Оозумдан окуу оюнунда уланталы дагы азыр Ну Погоди командасынан Ани айтып берет, Али болсо табат. Дарспы? Да. Анда баштадык, убакыт кетти. То.
То. Жок, тоо деп койду. То. Кыйкырбаңыз, акырынакта. Палатка. Марчача. Палатка. Магазин. Палатка. Следующий. Кекси. Рюкзак. Карусель. Рюкзак. Гусель. Следующий. Кекси. Ya gülme bol. Müşek. Borso. Murdu. Muzo. Musur. Кекси. Top. Top. Su. Süt. Çuko. Su. Dür. Кекси. Kız. Is. Убакыт бүттү. Убакыт бүттү. Жоқ, еще бияқта Мача мüşek деген сөз шығарпай. Müşek. Müşok değil, meşok demeysin. Кыргызча жазылат да, мүшөк деп. Мүшөк деп. Жоқ, енді баяғы біз конкурсанттан мüşok емес, баяғы мешок деп баяғы Мүшөк деп жазбайсыз да, мүшөк болот да кыргызча. Мына ушундай оозумдан окуу оюнунда азыр Ну погоди командасы эки сөздү туура таба алышты. Ошону менен бул оюнда бир упайды биз Ну погоди командасына бердик дагы. Азыр жалпы жыйынтык чыгарабыз, эч кайда алыстабай туруңуздар. Аны эмесе урматтуу көрүүчүлөр, жалпы жыйынтыкка келип карай турган болсок, жалпысынан Ну погоди командасы 4 упайды топтоду, кол чаап койгуңуздар. Ал эми бизде позитив командасы 3 упай топтоду. Акыркы оюндан жеңилип калышты. Ошону менен 4-3 эсебинде Ну погоди командасы бүгүнкү Халва шоу программасынын жеңүүчүсү болду. Кол чаап коюңуздар, азаматсыздар. Спасибо. Ал эми жеңүүчүлөргө мына ушундай белектер бар. Иллюзионго сертификаттарды беребиз. Барып ойноп келгенге мүмкүнчүлүк бар. Кол чаап коюңуздар. Спасибо. Азаматсыздар дейли. Бүгүн Ну погоди командасында Али Өмүр жана Ани Джалиловалар болду. Кол чаап коюңуздар. Рахмат. Ал эми өзгөчө сонун оюндарда көрсөткөн позитив командасында Эржан Ибраимжанов жана Зулайка Умарбаевалар болду. Кол чаабыңар. Оюндар жактыбы сиздерге? Сон. Маанай көтөрүлдүбү? Көтөрүлдү. Анда соң биздин көрүүчүлөр дагы мына ушундай маанайы көтөрүңкү болду болуш керек. Биз сиздер менен коштошпойбуз. Болгону кийинки эфирден көрүшкөнчө амандыкта болуңуздар.